Ассаламу алейкум, достор! Бүгүн 30-август. Коргочу районундабыз, Жети-Өгүз району, Ысык-Көл облусу. Бул талаада American Genetics компаниясынын АГН 340 гибрид себилген. 20-майда себилиптир, мынакей, кечирээк себилген. Буга чейин канча сугарып болду? Үч жолу сугарылыптыр. Удобрение берилген эмес дейт, листовой подкормка только. Мобилин берилген, Спорекс берилген листовой подкормка менен. Анан Агрикола менен Энерген Аква, төрт элемент берилген. Бою примерно 3,30, 3,5 метрге барыптыр. Жалбырактары широкий, мынакей. Качандар жаңы опыление бүтүптүр, жаңы зерно кармап баштаптыр. Мынакей. Качандар баары стандарт. Размерлери бирдей. Гибрид АГН 340, ФАОсу 350. Бул гибридтин. Азыр экинчи поляны барып көрөбүз. Аяктын результаты жакшы болуп атат. Так, 3 саат менен кеч себилген гибридке бул көрүнүш аябай жакшы результат. Мына, жалбырагын байкасаңар, аябай широкий. Качандар бар.